Ассалому алейкум, урматтуу эл журтум! Алла Таалама чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Урматтуу эл журтум, мен кичине ушу Жапакеев тууралуу кичине сүйлөп коеюн дедим. Акыркы убакытта мен биринчи чыкканда Жапакеевди азыркынын катюшасы деп мактап чыктым эле. Тилекке каршы, урматтуу туугандар, урматтуу эл журтум, тилекке каршы, бул Жапакеев бийликтин адамдары болуп калды. Бийликтин камчысын чапкандай сезилип атат, заказной болуп атат. Эмесем бир тарап ошо бөлөк немелерди кылып келип, чукумуш болуп, кийин Мадумаровго асылып атканы, бул ушу бийликтин точно камчысын чапкан жугундукор фигураларынан, кукулаларынан. Урматтуу кыргыз элим, сак болойлу, сак болушубуз керек. Коюнга кирип алып, котур ташын менен жүргөндөр арабызда көп экен, мынакей билинип калды. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журтум, мен өтө ишенип, жакшы сүйүнүп жүрдүм эле бул Жапакеевдин немесине. Ошо Жумалиевдин аягына чыгып, ошонун аягына чыга бербейби, анан орто жолдо буга эмне кызыкчылыгы бар эми? Ошо Мадумаровго асылганда эмне кызыкчылыгы бар? Эгер өзүнүн мынау элим, жерим, ошо элге күйгөн, жерине күйгөн адам болсо, жөн эле өзүнүн линиясы менен кете бербейби, өзүнүн рамкасы менен. Эмне үчүн Мадумаровго асылат жөндөн жөн эле? Значит, бунда билинип калды бул бийликтин камчысы экенин, бийликтин жетим жүгүрүк экенин. Аркасында кандайдыр бир фигура турат, ушуну ошентип коюп, баары бир булар бийликке барып элди унутат, эч качан сөзүндө турбайт. Ошон үчүн, эли журтум, жакшыраак карагыла. Кыйшаюусуз келе 30 жылдан бери кыйшаюусуз келе ушу Мадумаров, бир гана Мадумаров. Мадумаровду мен айткам өткөндө, уже бир ай мен уже ютубка неме кылып атам, мендеги ютубтагылар чыкпай атат. Тилекке каршы, күн өтүп кетти, 2 айдан бери жазгандар жыйылып турат, элдин арасына чыгыш кыйын болуп атат. Ютубтан айтсам, биздики ошондой деп койду. Туугандар, ушундай. Бул Мадумаровду мен айткам ошондо, Кыргызстанда эки адамдын бири Мадумаров, дүйнө жүзүндө эки адамдын бири десем эми жаңылышпайм. Любой жерде кандай проблема болсо, баардыгын бүтүрө турган ушу бир гана Мадумаров бар. Мадумаровго ишенейли, ушул акыркы шанс. Мен айттым өткөндөгүдө, дагы айткам, 30 жыл эмес, дагы 50 жылда эми жарыбайбыз. Эгер Мадумаровду шайлабасак, 50 жылда эми биз өзүбүзгө келбейбиз, кул болуп ойгонобуз. Биздин балдар кулдун балдары болуп чоңоюшат, неберелерибиз кулдун балдары болуп чоңоюшат. Ушуну бир билип койгула, урматтуу туугандар, урматтуу калайык калк. Мен Жапакеевди дагы айтам, бул жолборс, элиги джунглидеги жолборско элестетип аттым эле буну эми чыгарганда ошондой деп. Бул джунглидеги шакал экен. Ушундай. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.